Малайзиянын Хямен университети 2023-2024 окуу жылына кыргызстандыктар үчүн акысыз 20 орун бөлдү. Окуу жайдын ректору Ванг Рю Фанг маалымат жыйынында билдиргендей, бакалавриат программасына тандоонун негизги критерийи академиялык жетишкендик жана англис тилин мыкты билүүсү кажет. Окуу жай бизнес, математика, маалыматтык технология, илим, инженердик технология, медицина адистерин даярдайт. Хямен университети билим сапаты боюнча Кытайда 18-, Азияда 42- жана дүйнөдө 297-орунда турат. Окуу жай Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университети жана Жусуп Абдрахманов атындагы президентке караштуу башкаруу академиясы менен кызматташуу меморандумуна кол коеру күтүлүүдө. Это на первый год выдано 20 мест. Быйылкы окуу жылына акысыз 20 орун бөлүндү. Жакынкы келечекте квота дагы көбөйөт. Тандоодогу эң негизги критерий — академиялык жетишкендик. Малайзия университетине окуйм деген балдар 11- классты эң жакшы аякташы зарыл жана англисче мыкты билиши керек. Биз документтерди даярдоого гана жардам беребиз. Кимди кабыл алаарын университет өзү чечет. Бул мүмкүнчүлүктөн Кыргызстандагы баардык бүтүрүүчүлөр пайдалана алышат. Kyrgyzstan students who have graduated Биздин окуу жайдан студенттер түрдүү маданияттар арасында жана глобалдык деңгээлде күчтүү билим алышат. Университетти аяктаган кыргыз студенттери эмгек рыногунда атаандаштыктын уникалдуу артыкчылыгына ээ болушат, анткени Малайзия, Кытай, Борбор Азия тууралуу терең түшүнүккө ээ болушат. Аларга трансулуттук компаниялар арасында суроо талап жогору болот. Арасында өз ишин түптөгөн мыкты ишкерлер чыгаарына ишенем.